Бүгін болып өткен окуялар, жаңалықтар жана күн жыйынтыгы менен Ак Кеме студиясында сиздер менен Адилет Амангулов, саламатсыздарбы. Бүгін 15 июльдан тарта Россия акырындап эл аралык каттамдарды калыбына келтире баштады. Бирок чек аралар барын эле ачык болуу бербейт. Аба транспорты коронавирус кеткен өлкөлөрдө гана калыбына келтирилет. Ал жерде күн сайын орнун өсүшү 1%дан ашпашы керек. Ал эми Кыргызстанда абал орлошуп жаткандыгына байланыштуу Россия Кыргызстанга аба каттамдарды азырынча жүргүзө албайт. Башка мамлекеттерден келген коноктор үчүн дагы жеңилдиктер болду. Азыр Россияга келгендер үчүн милдеттүү түрдө карантин жокко чыгарылды. Муну менен алар терс ковид сынагын өткөрүшү керек. Аны келгенден кийин 3 күндүн ичинде кайтарып берсеңиз болот. Bir күн мурун орустарды кабыл алууга даяр өлкөлөр белгилүү болгон. Тезмеде 8 өлкө бар, арасында Куба, Хорватия, Египет жана Туркия бар. Кыргызстан азырынча бул тезмеге түшкөнү жок. Бүгін Туркия жана Россия эл аралык авиа каттамдарын калыбына келтирди. Бул тууралуу Туркия тарап билдирди. Алардын айтымында Туркия Россия менен кадимки аба каттамдары 15-жылдан баштап уча баштайт. Бул чек араны ачуу маселеси Туркия менен Россия макулдашууларынын негизинде ишке ашкан. Бүгін 15 июльда Россия чек араларын ачкан биринчи өлкө жөнүндө жарыялады. Учурда Белоруссия менен Россия чек араларын ачуу боюнча сүйлөшүүлөр натыйжалуу болду. Эми Россия менен Белоруссия жол каттамдарын жана авиа каттамдарды жандандырууну баштады. Мына эми биринчи конкреттүү кадамдар. Регнум агенттигинин маалыматына ылайык 14 июльда Москвада сүйлөшүүлөр учурунда Россиянын премьер-министри Михаил Мишустин жана Белоруссиянын вице-премьер-министри Роман Головченконун өлкөлөр ортосундагы транспорттук байланышты калыбына келтирүү жөнүндө макулдашышты. Эң негизгиси чек аралар ачылып баштады. Бул азыркы Россиядагы мигранттар үчүн көптөн күткөн жаңылыктардын бири деп баса белгилейт. Япония социалдык өнүктүрүү программасынын алкагында Кыргызстанга 4,6 миллион доллар медициналык жардам көрсөтөт. Бул тууралуу аталган өлкөнүн Кыргызстандагы элчилиги билдирген. Келишимге Япониянын Кыргызстандагы элчиси Маеда Сигеки жана Кыргызстандын финансы министри Бактыгүл Жээнбаева 14 июльда кол койду. Кыргыз медицинасына бериле турган кайтарымсыз жардамды Япония өкмөтү медициналык жабдуу эретинде берүүнү чечкен. Маалыматка ылайык Япониядан келе турган жардамда КТ аппараты жана магниттик резонанстык томография аппараттары бар. Бул жабдуулар коронавирус менен ооругандарды дарылап жаткан медициналык мекемелерге бөлүштүрүлөт. Коңшу Казакстан мамлекетинде коронавирус пандемиясына байланыштуу 1 сентябрдан тарта мектептерде окутуу дистанциялык негизде болот. Бул тууралуу аталган өлкөнүн жергиликтүү басылмалары жазып чыгышты. Жазылган маалыматка ылайык Казакстандын премьер-министри Аскар Мамин 1 сентябрдан баштап аралыктан окутуу боюнча даярдыктар көрүү тапшырмасын берген. Саламаттыкты сактоо министрлигинин сунушу менен санариптештирүү боюнча билим берүү министрлигине жана акимияттарга ушул жылдын 1 сентябрынан баштап жаңы окуу жылынын биринчи чейрегинде орто мектептерде аралыктан окутуу боюнча даярдык иштерин камсыздоону тапшырам деген Аскар Мамин. Ошондой эле пандемияга байланыштуу аталган өлкөдө университеттер жана колледждер дагы жаңы окуу жылын дистанциялык негизде окуп башташат. Акыркы маалыматтар боюнча Казакстанда жалпы 63 514 адамдан коронавирус илдети аныкталган. Туркия мамлекетинен гуманитардык жардам Кыргыз өлкөсүнө Turkish Airlines авиакомпаниясынын учагы менен Манас эл аралык аэропортуна бүгүн 15 июль саат 11:00 конду. Бул тууралуу республикалык штабтан кабарлашты. 6 июлда Кыргыз Республикасынын президенти Сооронбай Жээнбековдон Туркия мамлекетинин президенти Режеп Тайип Эрдоган менен телефон аркылуу сүйлөшүүлөрүнүн ортосунда жетишилген макулдашуулардын алкагында 2020 жылдын 7 июлунда саламаттыкты сактоо гуманитардык жардам берүү боюнча эки мамлекеттин ортосундагы түшүнүшүү меморандумуна кол коюлган. Бүгүн 15 июльда Turkish Airlines авиакомпаниясынын Стамбул-Бишкек-Стамбул багыты боюнча уюштурулган чартердик каттам менен 330 кыргыз жараны өлкөгө кайтып келди. Бул каттам Турциядан кыргыз жарандарын алып чыгуу үчүн уюштурулган. Бул тууралуу Тышкы иштер министрлигинин басма сөз кызматынан кабарлашты. Бул каттам менен биздин жарандар Малайзия, Түндүк Кипр, Япония, Франция, Швейцария, Украина, АКШ, Германия, Вьетнам, Бельгия, Швеция, Чехия, Корея Республикасы, Болгария, Австрия, Испания, Грузия өлкөлөрүнөн келишкен.
Өзбекстандын Орусиянын Казан шаарындагы консулдугу коммерсант басылмасына жарандарын алып кетишерин 14 июлда билдирген. Маалыматка ылайык Өзбек бийлиги Самара жана Оренбург облустарында орус-казак чек арасында турган жарандарын атайын поезд менен алып кетмекчи. Консулдук учурда бул маселе тууралуу Орусиянын жана Казакстандын бийлиги менен сүйлөшүүлөр жүрүп жатканын кабарлайт. Өзбекстандын 2000ден ашуун жараны Самара облусунун Большая Черникова айланда жана ошондой эле Оренбургдагы Бузулук районунда топтолгон. Алардын көпчүлүгү Орусияда жумушсуз жана акчасыз калганын айтышууда. Мигранттар 2 жумадан ашык убакыттан бери талаада чатырларда жашап жатышат. Лагерде эч кандай шарт жок. Июль айынын башында мигранттар Казакстан менен чек аранын ачылышын талап кылып, жол тосууга аракеттенишкен. Бирок союл менен куралданган полиция келип мигранттарды тынчыткан. 18-19 май күндөрү Өзбекстандан 1200 жаранын Самарадан алып чыгып кетишкен. Бул үчүн Өзбек бийлиги 125 000 рубль болжолдо 125 000 сом сарптаганы кабарланган. Статусу жок жаңы конуш дачаларда жашагандар эми социалдык төлөм ала башташат. Бул тууралуу эмгек жана социалдык өнүктүрүү министри Улукбек Кочкоров брифингде маалымдады. Анын айтымында 10 июлда президент аталган мыйзамга кол коюп, социалдык төлөм чегерүү эрежелери өзгөртүлгөн. Буга чейин статусу жок жаңы конушта дачада жашагандар социалдык төлөм алуу алчу эмес. Эми алар кайрылган жерден жөлөк пул берилет. Бир айдын ичинде биз токтом жоболорго өзгөртүүлөрдү киргизип чыгабыз. Дагы 30 күндөн кийин жөлөк пул төлөнө баштайт. Бардык муктаж адамдарга кайрылган жерден кызмат көрсөтүлүп, социалдык төлөм берилет, деди Улукбек Кочкоров. Ал президент кол койгон мыйзамга ылайык эми ата-энеси белгисиз тоголук жетимдер дагы жөлөк пул ала турганын кошумчалады. Буга чейин аларга акча чегерилчү эмес, эми банктык эсеп ачылып 18 жашка чыкканга чейин ошол эсепке айына 2000 сомдон которула берет. 18 жашка толгондон кийин алар акчаны атайын эсептен алуу укугуна ээ болушат, деди министр. Бүгүн 15 июлда Туркиядагы мекендештер жана Туркия өкмөтүнүн гуманитардык жардамы келген учак менен кыргызстандык 14 ыктыярчы медик дагы келди. Бул тууралуу өлкөнүн тышкы иштер министрлиги кабарлады. Алар Туркиянын медициналык окуу жайларында ординатурадан өтүп, мамлекеттик клиникаларында иштеген адистер. Кыргызстандын элчилиги Туркиянын тийиштүү мекемеси менен сүйлөшүү жүргүзгөндөн кийин кыргызстандык адистердин мекенине жиберилишине макулдук берилген. Жаш ыктыярчылар дем ала албай оор абалда калган бир адамдын өмүрүн сактап калышты. Алар чакырууга тез жетип барып, бейтаптык кычкылтек концентраторуна туташтырышкан. Бул тууралуу социалдык тармактын колдонуучулары жазып, видео жүктөшкөн. Күбөлөрдүн билдиргени боюнча эркек киши көчөдө бара жатып эле өзүн жаман сезип жыгылып калган. Андан кийин дем жетпей энтигип баштаган. Көчөдөгү адамдар жаш Демилге борборунун ыктыярчыларын чакырышкан. Алар өз убагында келип, эркек кишини аман алып калышканын айтылат. Ыктыярчылардын бири аларда 3 мүнөт гана болгонун, мындан улам коргонуу кийимдерди толук кийгенге жетишпей калгандарын билдиришкен. Бүгүнкү күнгө карата Бишкек шаарындагы күндүзгү стационарларда 31 000ден ашык медициналык жардам алуу үчүн кайрылды. Шаардык мэриянын басма сөз кызматынын маалыматына ылайык учурда 12 күндүзгү жана 2 түнкү стационар иштеп жатат. 15 жылга карата стационардык ооруканаларга 31 486 жаран кабыл алынган. Алардан ичинен 23 439 бейтапка ийне жана тамчылатып ийне саюу кызматы көрсөтүлсө, 7851 адам медициналык кеңеш алышкан. 187 адам ооруканага жаткырылган. Бактыга жараша өткөн суткада эч кимди жоготкон жокпуз. Буга чейин 9 адам каза болгон. Түнкү ооруканалардын биринчи күнү биз 282 оорулууга жардам бердик деп айтылат билдирүүдө. Индиялык актер, модель жана продюсер Сону Суд коронавирус пандемиясынан улам Кыргыз өлкөсүнөн кете албай калган 4000ге жакын индиялык студенттерди алып кетүүгө убада берди. Бул тууралуу ал өзүнүн социалдык тармактагы жеке баракчасына жазып калтырган. Маалыматка ылайык, студенттер өкмөткө кайрылып, белгилүү инсандарга социалдык тармак аркылуу Кыргыз өлкөсүнөн алып кетүүнү суранып кат жазышкан. Социалдык тармакта алардын өтүнүчүнө жооп берген Болливуд жылдызы Сону Суд жакын арада мекендештерин мекенине кайтарууга жардам берем деп убада берген. Үйгө кайта турган убакыт келди, бардыгын үйгө кайтаралы. Мен сиздерден дуа кылууну суранам, бул Кудайымдын жардамы менен жакында ишке ашат менин кийинки максатым, деп жазган ал студенттердин өтүнүчтөрүнө жооп берип.
Кыргызстандын саламаттыкты сактоо министрлиги 13 жаңы тез жардам унаасын сатып алды. Министрликтин басма сөз кызматынан кабарлашкандай, автоунаалар өлкөнүн 7 облусундагы медициналык мекемелерге бөлүнүп берилет. Маалыматка ылайык, Дүйнөлүк банктын Эрик долбоорунун алкагында алынган автоунаалардын 3-өнүн ичинде жасалма демалдыруучу аппараттар бар. В класстагы 13 медициналык тез жардам унаасы $764,900 сатылып алынган. Тез жардам унаалары бейтапка алгачкы медициналык жардам көрсөтүү үчүн керектүү меджабдуулар менен жабдылган деп кошумчалашты министрликтен. Биздин каналга катталып колдоо көрсөтүп коюңуздар. Ак кеме студиясынан ыраазычылык билдирип, сиздер менен кайрадан көрүшкөнчө саламатта болуңуздар.